Эки жаш, сиздерге мааниси өтө терең суроом бар. Темирлан, сиз Азалинанын өмүрлүк жары болууга макулсузбу? Макул. Кол чабуулар, друзья, поддерживаем. Азалина, сиз Темирландын өмүрлүк жары болууга макулсузбу? Макулмун. Fall in love. Fall in love again and again. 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 Volaré, oh, cantaré, oh, el blu, di bimbo di blu. Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен бүгүн Темирлан жана Азалинанын жашоосундагы эң бир бактылуу көз ирмемдерге сиздер назар салып, ата энеси жүрөгүндөгү, жашоосундагы эң гана жакын адамдарын чогултуп, бир гана тилек, үмүт, максат кылып турган чагы. Андыктан жадырап жайнап чогулган меймандар, сиздерден дүркүрөгөн кол чабыңыздар менен бүгүнкү кечени салтанаттуу түрдө ачык деп жарыялайбыз. Урматтуу меймандар, той ээси Алмаз байкебиз жана Айзат эжекебиз бир аз гана толкунданып турат, бирок жүрөгүндө өтө чоң кубаныч, сүйүнчү. Темирлан уулуңуздар үйлөнүп, жашоосундагы эң сулуу, эң бактылуу айымдын колун кармап аттанып турган учуру. Андыктан той ээси бир аз сарсанаа болуп атат, тоюбуз кандай өтөт деп. Андыктан тойдун башында эле жакшы маанай тартуулап, той ээси келатканда болушунча колдоп, коштоп туралы. Урматтуу меймандар, урматтуу тууганыңыздар, жакын адамыңыздарды ортого чакыралык. Той ээси Алмаз байке жана Айзат эже, келиңиздер, кол чабуулардан башталсын. Алмаз байке, Айзат эже, тоюңуздар кут болсун! Кечээ эле Темирлан төлөлдү эле. Кечээ эле тай тайлап басып, биринчи ата, биринчи апа деп айткан сөздөрү дагы эле кечээ эле болгондой. Бүгүн караңыздарчы, сиздердин жолуңуздарды улай, сиздерди келиндүү кылып, торколуу той берип, эң жакын адамдарын чогултуп турган учуруңуздар. Урматтуу меймандар, эң жакын адам болгон соң, той ээси куттуктап, бир алакандарыбызды бийик бийик көтөрүп, бир катуу катуу кол чаап береличи. Кош келипсиздер! Жакшыга жанаша куда кудагыйынын жанына келин балаңыздардын ата энесин ортого чакыралык. Бүгүнкү кечебиздин өзгөчө сыйлуу, урматтуу меймандары, куда кудагыйыбыз, урматтуу Азалинанын ата энеси Жунус куда жана Аида кудагый, келиңиздер. Өзгөчө тынымсыз кол чабуулар менен тосуп алалы, куда жана кудагый келатат. Урматтуу ата энелер, бириңиздер кыз узатып, бириңиздер келин алып, уул кызыңыздар ушу эки үй бүлөнүн, эки журтту кошуп турган учуру. Кыргыз элибизде жакшы салт, үрп адат бар: жаштар жаңы баш кошкондо, эки үй бүлөнүн ортосунда өкүл болсун деп, жаштарга өкүл ата жана өкүл апа шайлайт экен. Андыктан бүгүн бир эмес, эки өкүл ата, өкүл ата. Ошондуктан өкүл ата жана Гүлзат өкүл апа биргеликте, Жыргалбек өкүл ата жана Жылдыз өкүл апа, келиңиздер, чогуу куда кудагыйыңыздардын жанына чакыралы. Куш келипсиздер, той кут болсун! Урматтуу ата энелер, сиздерди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Эми бүгүнкү кечебиздин башкы каармандары азыр бир аз толкунданып турат, жашоосунда бир гана жолу болчу бактылуу көз ирмендер. Урматтуу ата энелер, сиздерден сураныч, азыр тосуп алабыз. Келиңиздер, куда, кудагый, өкүл ата, өкүл апа, урматтуу меймандар. Бүгүн Темирлан жана Азалинанын эң гана жакын адамдары чогулуп турат. Темирлан жана Азалинага бул жөн гана күн эмес, бул үй бүлөсүнүн туулган күнү. Бүгүн болсо жашоосундагы эң чоң маанилүү жана тарыхта калчу бактылуу көз ирмендер. Азыр болсо адаттагыдай бүгүнкү кечебиздин башкы каармандары келатканда өзгөчө колдоп, коштоп тосуп алыңыздар. Жаштарыбыз бүгүн эң мыкты ресторандарынын бири Мейкин ресторандын эки тарабынан түшүп келет. Түшүп келип, ортого келгенче, меймандар, өзгөчө достору, тынымсыз кол чабуулар болсун. Итак, дорогие друзья, уважаемые гости, встречайте, наши молодожены. Самые красивые, влюбленные, наши родные молодожены, Темирлан и Азалина, ваши несмолкаемые, громкие овации! Ну что ж, друзья, вас не слышно, ваши несмолкаемые, громкие аплодисменты нашим молодоженам! Кол чабуулар болсун. Азыр болсо кыргыз элибиздин салты менен, наркы менен, баркы менен сүйүнчү, келин келди, Темирлан үйлөндү деп, кыргыз элибиздин жакшылыктын жарчысы, жар жар ыры менен айтылуу Раймалы атабыздын небереси Бүбүжан Раймалиева эжекебизди жар жар менен тосуп алыңыздар, меймандар! Ашыгышып, сүйүшүп берилгенде жар жарай, агартууга алганым келин келди жар жарай, эки жарды көргөнү элиң келди жар жарай, колтукташып курбулар келин келди жар жарай, ак сакалын жайкалган аталарга сүйүнчү, ак элечек жарашкан апаларга сүйүнчү, ак тилегин айтууга келин келди жар жарай, агартууга алганым келин келди жар жарай. Куттуу болуп тоюңар ырга айлансын жар жарай, бүт кыдырып дүйнөнү нурга айлансын жар жарай, бири бири аздектеп күтүп алсын жар жарай, түйшүгүнө турмуштун бүтүп алсын жар жарай, ак дасторкон жайышкан апаларга сүйүнчү, ак батасын беришкен аталарга сүйүнчү, эки жашты көргөнү элиң келди жар жарай, ай чырайы келишкен келин келди жар жарай. Жаштарга тынымсыз кол чабуулар болсун, меймандар! Бир атаган тосогоң бекем болсун жар жарай, дайым журтуң эл менен эсен болсун жар жарай, келген жерим кеминиң сыйлап алсын жар жарай, териктестин сөздөрүн жыйнап алсын жар жарай, ак жолугун салынган жеңелерге сүйүнчү, айдай жүзү. Бүбүжан Раймалиева эжебиз. Урматтуу меймандар, азыркы тапта жаштар сүйүктүү көздөрү менен бири бирин карап турганда, жүрөктөрү жоорулушуп, бири бирине ак сүйүүсүн арнап турганда, жанында ата энелери, маңдайында жашоосундагы бактуу адамдар турганда, жаштарды чын дилибизден куттуктап, күчтөнүп, алакандарыбызды бийик бийик көтөрүп, бир катуу катуу кол чаап бериңиздерчи. Той кут болсун, жаштар бактылуу болсун! Жаштарды мамлекеттик деңгээлде каттоодон өткөрүү үчүн Бишкек шаарынын Бакыт өргөөсүнүн башкы адиси Гүлжан Эсенжановна эжекебизге микрофонду сыналык. Мамлекеттик каттоодон жаштарды бысмылла деп өткөзөлүк. Микрофонду сыналык, келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу эки жаш! Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу коноктор, жалпыңыздарды бүгүн Кыргыз Республикасынын жарандары Жайлообеков Темирлан Алмазбекович менен Карабаева Азалина Жунусбековна никесин каттоо жана бүгүнкү баш кошуу үйлөнүү үлпөт тоюна дагы бир жолу жалпыңыздарды кош келиңиздер деймин. Темирлан, Азалина, сиздер үчүн бүгүнкү күн бир гана сиздер үчүн эмес, сиздерди алып өстүргөн ата энелер үчүн, ак тоюңуздарга ак тилеги менен катышып жаткан сиздердин ардактуу коноктор үчүн эсте каларлык кубанычтуу күндөрдүн бири. Себеби сиздер бүгүндөн тартып бири бириңиздерге болгон тунук мамилени, жылуу сезимди далилдеп, бири бириңиздерге колуңарды сунуп, ынтымак менен бакыттын багытын алып, мына бүгүн биздин сүйүктүү өлкөбүз Кыргызстандын ачык жана тынч асманына кошуп жатасыздар. Бүгүндөн тартып өзүңүздөрдүн таттуу балалык күндөрдү, жалындуу жаштык мезгилди артка таштап, турмуштун маанилүү жана жоопкерчиликтүү мезгилине келип жеттиңиздер. Эки жаш, сиздерге мааниси өтө терең суроом бар. Темирлан, сиз Азалинанын өмүрлүк жары болууга макулсузбу? Макулмун. Кол чабуулар, друзья, поддерживаем. Азалина, сиз Темирландын өмүрлүк жары болууга макулсузбу? Макулмун. Кол чабуулар болсун. Эки жаштын бири бирине болгон макулдугу менен жана ошондой эле сиздердин ушундай жылуу кол чабууңуздар менен эки жашты чакырамын кол коюуга. It's a beautiful night. Азалина. Looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Урматтуу Темирлан Алмазбекович, Азалина Жунусбековна, бүгүн 2026-жылдын 6-айынын 6-числосунан баштап мен сиздерди түбөлүккө өмүрлүк жубайлар деп жарыялаймын. Темирлан, Азалина, силер бүгүн бири бириңе эп келишип жанаштың, силер бүгүн бири бириңе куп келишип жараштың. Ашыктыктын, аруулуктун белгиси нике шакек бири бириңе арнагын. Жыргалбек өкүл атасы жана Жылдыз өкүл апасынын атынан жаштарга болгон эң биринчи нике шакектери. Друзья, подруги, давайте поддержим наших молодоженов несмолкаемыми овациями. Вместо тысячи слов, тысячи оваций! We don't have to rush when you're alone with me. I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming. I feel it coming, babe. I feel it coming. Тагдыр буйруп, эки жүрөк табышты, айдайсыңар өмүрлүк бир кайыкты, көтөрдүңөр ак өргөнүн түндүгүн. Ачык болсун асманыңар ар дайым, балалуу болуп, бакыт кушу башыңарга консун, алган турмуш сапарыңар ак жана байсалдуу болсун. Болсун ата энеңерге, урук туугандарга, ийкемдүү келин күйөө болгула жана ошондой эле жалпы кыргыз элибиздин эң бактылуу үй бүлөсүнөн болгон деп, урматтуу коноктор, сиздерди дагы бир жолу куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Мына бүгүн биздин көз алдыбызда кыргыз жергебизде жаңы жаш үй бүлө пайда болду. Бул Жалилбековдордун үй бүлөсүнө кол чабуулар болсун. Ушундай сиздердин жылуу кол чабуулар менен үй бүлөлүк документти анда, Темирлан, сиздин колуңузга тапшырып коюуга уруксат этиңиз. Урматтуу коноктор, элибиздин эзелкиден берки келе жаткан каада салттарыбыз менен Айзат эжеке келиңиз, Азалинабыздын башына ак жоолук салып, энелик ак батаңызды бериңиз. Айзат эжебизди колдоп коелу. Көптөн күткөн бактылуу көз ирмемдер жаралууда. Балдай таттуу сүйүү таттыңар. Көңүл кошуп, бири бирин жактырып, кошакыдай канат кактыңар. Келиним, ырыс кешигим, кут болсун ачкан эшигиң, туурунда улар уялап термелсин арча бешигиң деп, энелик ак батасы менен Азалинасынын башына ак жоолугун салган Темирланыбызды төрөп тапкан, ак бешикке бак истеп баккан, жаркыраган биздин Айзат эжекебизге сиздерден ыраазычылык кол чабуулар болсун. Урматтуу аталар, апалар, өкүл ата, өкүл апалар, өзүмдүн атымдан дагы сиздерди өмүрүңүздөрдөгү эң кубанычтуу күндөрдүн бири, бүгүнкү балдарыңыздардын баш кошкон күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Себеби сиздер бир кезде өзүңүздөрдүн адамдык асыл касиетиңиздерди аткарып, жарыкка алып келген эки кичинекей наристе Темирлан менен Азалина сиздердин көз алдыңыздарда чоңоюп, мына бүгүн өз алдынча кол кармашып, турмуштун босогосун аттап отурушат. Анда эмесе эки жаш менин атымдан ушул биздин эң кымбат, эң асыл адамдарыбыз, ата энелерибиз, өкүл ата, өкүл апаларыбызды карап, белиңиздерди ийип, таазим этип коюңуздарды суранам. Этегинен жалгасын, Кудай жалгасын деп бата берип туруңуздар, туугандар. Эки жаштык белин ийип таазим этсин. Аталар, ак эмгегиңиздер үчүн, апалар, ак сүтүңүздөр үчүн ыраазычылык таазимдеп кабыл алыңыздар. Тоюңуздар кут болсун. Бишкек шаарынын Бакыт өргөсүнүн башчысы Гүлжан Эсенжановна эжекебизге терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Анда эмесе эң биринчилерден болуп ата энелер куттуктасын. Келиңиздер, кучактап кучактап алып, жанына туруп, анан сүрөткө түшөлү. Куда, кудагый, келиңиздер. Той ээлери, өкүл ата, өкүл апалар, келиңиздер. Сиздер дагы ата эне болдук, сиздер дагы куда болдук, келиңиздер. Уулуңуздарды кучактап, куттуктап, беттен сүйүп коюңуздар. Жана кетпей турбастан жаштардын эки тарабына туруп, тарыхта калчу бактылуу көз ирмемдер жаралсын деп, эстеликке сүрөткө түшүп койсок болот. Чача берсин, калайык бата берсин, сүйүүңөрдү бөлүккө алып жана берсин, ырыскы чача берсин. Мына жаштарды ортого алалычы. Куда, кудагый, бул жагына келип алсаңыздар. Провожаем вас за праздничный стол. Друзья, неслагаемые овации. When you call me, when I hear you breathe. Тоюбузду баштадык, меймандар. Элибиз аттан куласа дагы, эч качан салттан кулаган эмес. Жайылган дасторконго урматтуу чоң атабыз, чоң атасы Жалил атабыз алакан жайып бата берсе, онлайн тетил жактагы төрдөгү чоң атабызды тартып коюңуз. Көтөрөлү билекти, Кудайым берсин тилекти. Оомийин, Жалил ата. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү тойдун меймандары, куда, кудагыйлар. Биринчиден, кудалар, кудагыйлар, сиздерге бир ооз колдугубуз бар. Андан эми бүгүн аябай жакшы күндөрдүн бири экен. Тоюбуз тойго уланып, балдарыбыздын кармашкан колдору ажырабай, эки жакты тең сыйлаган жакшы чоң үй бүлө болсун. Бул той баардыгыбызга, жалпыбызга жугуштуу болуп, баардыгыңыздар ушундай тойдун берип, ошонун күбөсү болуңуздар. Балдарга бир ооз бата берип коеюн. Омин. Бак карасын, кыдыр дарысын. Кетпес кетпес алыс, жакшынакай турмуш каалаймын. Балдарым, айдарга малыңар болсун, ичерге даныңар болсун. Айдан аман, жылдан эсеп бололу. Жалпы жакшылыкта болуп, балдарыбыз биздин баарыбыздын сыймыгы болгон үй бүлө болсун. Рахмат сиздерге, бактылуу болуңдар. Учуңар узарып, уул кыздарлуу болгула. Айдан аман, жылдан эсен болуп, дагы бир жолу тоюбуз той кылынсын. Рахмат. Омин, ата, батаңыз кабыл болсун. Эми той ээси Алмаз байке, тоюңуз кут болсун. Сиздин кадыр баркыңызга, урматыңызга ушул меймандар чогулуп турат. Ушул меймандар менен той ээси катары учурашып, кечебизди баштап, анан эң башкысы куда жана кудагыйыңызга үч жолу кулду куруп, кереметтүү кечебизди уланталы. Алмаз байке. Ассалому алейкум, меймандар, бүгүнкү бир туугандар, достор, карындаштар, кудалар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Бүгүнкү кечебизди жакшы өткөрүп алалы, эки жаштыкка баарыбыз батабызды берели, бата тийсин балдарыбызга. Ушул жерге чогулуп келип бергениңерге абдан ыраазымын. Ойноп, майрамдап эс алып кеткиле. Эмне дейбиз? Кечени ачык деп жарыялайт меймандар расмий түрдө. Чоң рахмат, Жунус куда. Микрофонду узаталы, аталар улантсын. Кудаңыз колду куруп, жакшы тилектерди арнады. Сиздерде кыз бар экен, кудаңыздарда уул бар экен. Кымызды суусаганга бер дейт, кызды сураганга бер дейт. Кызыңыздын колун алып, жакшы тилектерди арнаңыз, келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу меймандар, кутмандуу кечиңиздер менен. Мына бүгүн ушул жерде чогулуп отурган баардык туугандар, ошо биздин балабыз Темирлан, кызыбыз Азалинанын ак тоюна күбө болуп отурасыздар. Ушул тойду жакшы өткөрүп, мына эки жаш келечекте бактылуу болуп, бала чакалуу болуп, ойлогон максат тилегине жетип, ар дайым ошо Кудайым жакшы күндөрдү берип арнасын ушуларга, бала чакалуу болушсун, бала чакалуу, неберелүү болушсун. Ушулардын жакшы күндөрүндө, тойлорунда ушундай чогулуп, ар дайым бирге болойлук. Той жакшы өтсүн. Ушул жерге келгендер баарыңыздарга ыраазыбыз. Келип ушу тойду биз менен бирге бөлүшүп, ушу тойду өткөрүп кетели жакшылап. Ошо ушул жерде отурган аксакалдар, мына жерде отурган баарыңыздарга ден соолук. Кудайым айткандай, эң башкысы адамга ден соолук дейт. Баарыңыздарга, ушул жерде отургандарга ден соолук каалайм. Оорубаңыздар, сыркабаңыздар. Кудайым ар дайым ушундай жаман нерседен, өзү кырсыктан сактасын. Тынч болойлу, ушу тойду жакшы өткөрөлү. Мына эки жаш бактылуу болсун, ар дайым кармашкан колуңар үзүлбөй, тынч болуп, ойноп күлүп, ушундай бактылуу болуп жүрө бергиле. Силерге ушу кааларым ушул. Тынч болуңуздар. Ай бале, чоң рахмат. Өкүл аталардын кимиси улуураак? Сиз улуурааксызбы, Багдад өкүл ата? Келиңиз. Кудагыйлардан мурун эле айта беребизби. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу тойдун катышуучулары, тойдун күбөлөрү, алардын арасында эң биринчи очередте куда сөөк, урматтуу куда сөөк, дагы бир жолу кулдугубуз бар. Мен эми өкүл ата, өкүл эне болуп, ушул шайлап чоң бизге өтө, кандай десем, ответственный. Нерсе болуп отурат. Биз өтө кубанычтабыз. Эми биздин айтарыбыз эмне эле, кичинекейибизден кеч эле үйлөнгөндөй болуп атат элем өзүм деле. Мынакей, мына, кудай буюрса, мынтип балдарыбыз үйлөнүп отурат. Келечегиңер кең болсун, Алмаз досум, Аяш ата, Аяш эне, Жалилова, тоюңар тойго улансын, тукумуңар улансын, Абдулдаевдардын аты чыксын. Балам Темирлан, ушу сен кичинекей төрөлгөндө өтө жакшы, терең сүйүндүк эле. Мынакей, эрге жетип, кудай буюрса, мынандай жакшы тойду бизге тартуулап отурасыздар. Чоң рахмат ушундай ишенич үчүн. Силердин биримдигиңерге биз, кудай буюрса, жакшы кепилдик бергенге аракет кылып, турмушуңарда ар дайым туура жол көрсөтүп турганга биз дайым даярбыз. Анан эмесе дагы бир жолу той тойго улансын, балам, артыңа из калтыр. Абаларың, аталарың өтө барктуу, кадырлуу адамдар. Ошолордун жолун жолдоп, из калтыр артыңда. Анда эмесе той тойго улансын, той берген Алмаз кубансын, кудалар кубансын. Баарыңыздар шайыр шатман, татынакай, жайдары, жакшы маанайда тойду тосуп алалы, тосуп алалы. Бактылуу болсун жаштар. Бүгүн тойдо сиз эле жыргайт окшойсуз, мен билип атам. Жакшы, куда, өкүл ата Жылдыз, келиңиз. Кутмандуу кечиңиздер менен, ошо кудалар, сиздерге кулдугубуз бар. Ошо Алмаз аба болуп биз 15 жылдан бери ошо ага ини болуп, жакын мамиледебиз. Ошо 15 жыл мурун эле бизге айтты эле, ушул балам кийин үйлөнсө, өкүл ата болосуң деп. Мына, убакыт учкан куш экен, бүгүнкү күн келип калды. Ошо кудайым кут кылсын, кудайым ушул күндө баардыгыбыздын айткан баталарыбызды кабыл кылсын. Ушу биздин балдарыбыз бактылуу болсун, келечеги кең болсун. Ошо баардык жакшылыктарды каалайбыз. Ошо тоюбуз дагы бүгүн жакшы өтсүн. Рахмат. Анан өкүл ата боюнча ошо бизге, Алмаз аба, даражабызды көтөрүп, өкүл ата койдуңуз. Эми кудай буюрса, биз ушу Багдат куда айткандай, ошо биз ушу эки жашка көпүрө болуп, ушу эки жаштын ар дайым ынтымагына жардам берип, ушундай милдетти алып жатабыз. Кудайым буюрса, аткарабыз. Чоң рахмат. Аталардын жолу улук болсо, апалардын жолу ыйык болот дейт. Айзат эже, сизди дагы өзгөчө куттуктайбыз. Уул үйлөнгөндө баардыгынан баланын апасы сүйүнөт, анткени колу узарып, үйүнө дагы орун басар келип турган учуру. Куттуктайбыз. Айзат эже, келиңиз. Рахмат. Урматтуу коноктор, баарыңыздарга бүгүнкү ушу биздин жакшылыгыбызга келип бергениңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Балдарыбыз бактылуу болсун. Ошо кудай кошкон куда болот дейт, кудалыгыбыз 1000 жылдык болсун. Ошол ушинтип сырдашкан, сыйлашкан куда кудагыйлардан бололук. Ошо баардыгыңыздар ачык маанай каалайм, жакшы отуруп, көңүл ачып отуруңуздар. Чоң рахмат. Эми өзгөчө сөздү Аида кудагыйыбызга беребиз, анткени энеге жакын кыз күйөт демекчи, кызыңыздарды тарбиялап өстүрүп, дап даяр бойдон мынакей кудагыйынын колуна тапшырып турган учуру. Кудагый, өзгөчө куттуктайбыз. Бир четинен кызыңызды узатсаңыз, бир четинен уулду болуп турасыз. Уул кут болсун, күйөө бала кут болсун, келиңиз. Уважаемые гости, мы все присутствуем сегодня на нашем первом праздновании нашей любимой девочки Залины. Добро пожаловать. Счастья молодым. Ошол куш келипсиңер. Эки жаш бактылуу болсун. Кудагый менен кудабыз менен 1000 жылдык кудалардан болойлу. Аплодисменты! Өкүл апа, келиңиз. Урматтуу коноктор, бүгүн алтындай убактыңарды бөлүп келгениңерге аябай ыраазыбыз. Көптөн бери күткөн жакшы бүгүн күндөрдөн бири болуп атат. Эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору бекем болсун, келечеги кең болсун, көп балалуу болсун. Буюрса, эмки жылы ушул жакта баарыбыз жентекте кезигип калалык. Кудалар менен 1000 жылдык кудалар бололук. Силерге ден соолук каалайм, жакшылык каалайм. Алмаз досубуз менен Айзадага бул жашоодогу бүт жакшылыктардын баарын каалайм. Бүгүн аябай бир кубанычтуу, жакшы күн болуп атат. Биз да ошол күндү силер менен бөлүшкөнгө аракет кылабыз. Чоң рахмат. Өкүл апа, келиңиз. Ассалому алейкум. Эң биринчи Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун. Ушинтип бүгүн аябай Алмаз абага, жеңебизге аябай сонун күн болду, кыздуу болду. Кудагылар уулдуу болду. Мен роддомго барбай эле уулдуу болдум, кыздуу болдум, кыйналган жокмун 9 ай көтөрүп ошо. Бирок ушу ата энесине, өзгөчө апасына, кыздын апасына, балалуу болуш, 9 ай көтөрүш, аны төрөш, чоңойтуш деген бул, өзүм апамын, аябай чоң, өзгөчө бир башкача нерсе да. Өткөндөр билет аны. Азыр өзүм ошондой процесстемин. Бирок аларды чоңойтуп, ушундай деңгээлге жеткирип үйлөнткөн, бул дагы аябай башкача нерсе экен. Аябай ыйлагым келди бүгүн. Ошол силердин кубанычыңарды биз дагы бөлүшөлү. Силерге Аллахым узун өмүр берсин, ушул балдардын жакшылыгында жашагыла, ушулардын балдарын көрүп, неберелерди көрүп, чеберелерди көрүп, бул өмүрүңүздөрдү Аллахым узун кылсын, эки дүйнөдө бактылуу кылсын. Ошо биз дагы өкүл ата, өкүл апалар жакшылыгыңарда деле бололу. Рахмат. Чоң рахмат, өкүл ата. Азыр шашпай туралы. Биринчи той ээсинин белеги болсун, урматтуу куда жана кудагыйына деп, куда жана кудагыйыңыздардын атынан бир сонун жакшы белек бар экен. Урматтуу Жунус кудабызга жана Аида кудагыйыбызга аэрогриль приз кабыл алып коюңуздар. Жана ошондой эле куда жана кудагыйыбыз үйлөнүп үлпөт тойдон кийин эс алып келсин деп, куда жана кудагыйына Турцияга эс алууга жолдомо, путевка. Меймандар, кол чабуулар болсун, кабыл алыңыздар, кабыл алыңыздар. Жана өкүл ата жана өкүл апанын дагы үй бүлөсүнө бири биринен белек бар, кабыл алыңыздар. Биринчи той ээсинин белектери тапшырылсын, кабыл алыңыздар. Эми расмий түрдө кол коюлду, расмий түрдө кудалык болду. Эми кудаңыз менен кол алышып, көкүрөк тийгизип, кучактап, бири бирибизди куттуктап калчу. Ай, баракелде, сонун той кут болсун. Ана эми өкүл ата, өкүл апалардын белектери бар экен, эми тапшырып койсок болот. Келиңиздер, ак тилектер арналсын, ак тилектер кабыл болсун. Бүгүнкү айтылган каалоо тилектер, куттуктоолор ар дайым Кудайдын кулагында болуп, баардыгы кабыл болсун деген тилегибиз бар. Жакшы, эми сүрөтчү жигиттерди карап коелу. Кана, сүрөтчү жигиттер, ата энелерди сүрөткө тарталык, кечени уланталык. Жакын жакын туруп бериңиздер. Алмаз байкебиздин атынан, Айзат эжекебиздин атынан жана ушул жакта кесиптештер отурат экен, социалдык коргоо департаменттин атынан Раймалы атабыздын небереси Бүбүжан Раймалиева эжекебизден жагымдуу чыгармалар жаңырсын, тосуп алыңыздар. Той кут болсун, келиңиздер, жакшы маанайда отуралы. Ал канакей, кудалар, шаттык тойго келиңиз, куттуу болсун бүгүнкү сыйлуу бийик төрүңүз. Алкалаган эл журттун сүйүнүчүн көрүңүз, бакыт тилеп жаштарга ак батаны бериңиз. Төш согушуп кадырлуу жашаңыздар, кудалар, куйрук боор канакей алыңыздар, кудалар. Той баштарган бул тойдун айтыңыздар, кудалар, чапан кийип, ат минип кайтыңыздар, кудалар. Ыр жаңырып керемет тоюңузга шаң кылдык, кел сыйлашып жүрөлүк, кудаларым, 1000 жылдык. Бийлеңиздер шаттанып, гүлдүү. Көңүлүң. Бүгүнкүдөй хан кудалар тойлоп өтсүн өмүрүң. Төш согушуп, кадырлуу жашаңыздар, кудалар. Куйрук боор канакей алыңыздар, кудалар. Той баштарын бул тойдун айтыңыздар, кудалар. Чапан кийип, ат минип кайтыңыздар, кудалар. Төш согушуп, кадырлуу жашаңыздар, кудалар. Куйрук боор канакей алыңыздар, кудалар. Той баштарын бул тойдун айтыңыздар, кудалар. Чапан кийип, ат минип кайтыңыздар, кудалар. Төш согушуп, кадырлуу, төш согушуп, кадырлуу жашаңыздар, кудалар. Куйрук боор канакей алыңыздар, кудалар. Той баштарын бул тойдун айтыңыздар, кудалар. Чапан кийип, ат минип кайтыңыздар, кудалар. Чапан кийип, ат минип кайтыңыздар, кудалар. Чоң рахмат, тоюңуздар куттуу болсун, урматтуу коноктор. Эки жаш бактылуу болсун. Табитиңиздер татып, даамсыз отуруңуздар. Бүгүнкү Алмаз мырза жана Айзаданын торколуу тоюнда, жакшылыгында баарыбыз аппак тилегибиз менен чогуу болуп турганыма абдан кубанычтамын. Ошондой эле, Айзада, жалпы сен менен чогуу иштешкен коллегаңдын атынан, ошо социалдык коргоо департаментинин бөлүмүндө иштеген Айзаданын жалпы коллегасынын атынан жаңырмакчы кезектеги кабыл алып коюңуздар. Дагы бир жолу той куттуу болсун. Чоң рахмат. Кыялданам, жыргаймын өзүң менен ай. Кызгандасың карагаттай көзүң менен ай. Сагындырбай тезирээк жолугуп турсаң, сүйөм деген жүрөктөн сөзүм бирек ай. Сөзүм бериң ай, сөзүм бериң ай. Сагындырып саргайчу сен өзүң бирек ай. Сөзүм бериң ай, сөзүм бериң ай. Сагындырып саргайчу сен өзүң бирек ай. Көңүлдүү отурабыз, келиңиздер. Сен күн болгун көлөкө түшүрбөгүн ай. Сен гүл болгун көлөкө үзүлбөгүн ай. Кусалыкка байланамын кантейин эми. Кандай жансың сүйүүгө сен түшүнбөгүн ай. Түшүнбөгүн ай, түшүнбөгүн ай. Кандай жансың сүйүүгө сен түшүнбөгүн ай. Түшүнбөгүн ай, түшүнбөгүн ай. Кандай жансың сүйүүгө сен түшүнбөгүн ай. Чоң рахмат, келиңиздер, шаңда отуралы. Көңүлдүү өтсүн тоюбуз. Бүгүнкү Свердлов райондук биздин социалдык коргоо бөлүмү, бар болуңуздар. Келиңиздер. Сезимимди түбөлүккө жандыра берем. Бергенчиге жолукпас кай бирин белең. Сүйүү келсе башыңа сен да сыздайсың. Азырынча ойноп тур махабат менен. Сүйбөсөң мейли, ай, күйбөсөң мейли. Азырынча ойноп тур махабат менен. Сүйбөсөң мейли, ай, күйбөсөң мейли. Азырынча ойноп тур махабат менен. Күйбөсөң мейли, ай, күйбөсөң мейли. Азырынча ойноп тур махабат менен. Сүйбөсөң мейли, ай, күйбөсөң мейли. Азырынча ойноп тур махабат менен. Ак сүйүмдү түбөлүккө калтыра берем. Браво! Бүбүжан Раймалиева эжекебизге терең ыраазычылык. Бийлетип салдыңыз го баарын, ыя. Урматтуу меймандар, Темирлан жана Азалинага тойдун башында бир сөз бердим эле. Бүгүн жаштар көп экен, достору, курбулары. Андыктан көбүрөөк оюн зоок кылып, тоюн шаңдуу кылып, антракттарды көп кылып, өзүнүн дагы Темирлан плейлистин жөнөткөн ошол жакшы жакшы музыкаларын коюп, тойду жакшы алып барып берем деп сөз бергенбиз. Ал сөздү аткарыш үчүн меймандар дагы, сиздер дагы мага жардам беришиңиздер керек. Тойдун башында бир чоң суранычым бар эле сиздерден. Кудай алдында бирдей болгон соң, баардыгыңыздарды топтоп топтоп чакырабыз дагы, топтун арасынан баардыгы сүйлөбөй, төрт гана мейман каалоо тилек айтып койсун. Ортого чыкканда микрофонду жакын кармап, кыска нуска, так нак сүйлөсөк, сөздөрүбүз уккулуктуу болот, куйкулуктуу болот. Анан көбүрөөк убакытты оюн зоокко, күлкүгө, бийге, жакшы маанайга арнайлы. Урматтуу туугандар, дагы бир суранычым: кыска нуска, так нак каалоо тилек айтканга аракет кылалы. Ушундай сураныч. Жаштардын тоюн шаңдуу, көрктүү, оюн зоок, күлкү, бий менен өткөзгөнгө аракет кылалы. Бүгүн алты гана каалоо тилек болот. Ошол каалоо тилек берүү тизмесин сиздер менен тааныштыра кетелик. Биринчиден, ата журт демекчи, Темирландын жалпы ата тарабы чыгат: алтынчы, 10-у, 11-чи, 14-ү, 19-у дасторкон. Экинчи каалоо тилекте таекелер, урматтуу Айзат эжекебиздин төркүнү, төртүнчү жана бешинчи дасторкон. Үчүнчү каалоо тилекте Азалинанын төркүнү, жалпы жаңы кудаларыбыз, биринчи, экинчи, үчүнчү дасторкон. Төртүнчү каалоо тилекте кесиптештер, биргеликте Алмаз байкенин жана Айзат эженин кесиптештери, сегизинчи, тогузунчу, 12-чи, 17-чи, 18-чи дасторкон. Бешинчи каалоо тилекте аяш ата, аяш апалар, классташтар, ага ини достор жана аяштар. Алтынчы каалоо тилекте жаштар, меймандар. Ушундай алты каалоо тилек болот. Ким кимге тиешелүү билесиздер, андыктан атыңыздарды атабай, жалпылап чакырабыз. Каалоо тилек иретин баштайлык, меймандар. Биринчиден, ата журт демекчи, ортого Алмаз байкебиздин туугандарын, бир туугандарын, тайке жээндерин биргеликте чакыралы. Ортого каалоо тилек куттуктоого чыгабыз. Ата журту, алтынчы, 10-у, 11-чи, 14-ү жана 19-у дасторкондогу кадырлуу меймандарыбыз, жалпы Темирландын ата журту. Бүгүн той майрам, андыктан уулуңуздардын, кызыңыздардын бактысына бакыт кошуп, бийлеп, ырдап, шаңдуу чыксак, сонун жарашат. Ата журт, куш келипсиздер! Туугандар, куш келипсиздер! Келиңиздер берирээк, той ээлери жакыныраак туралы. Аксакалдардан улуусу өзүңүздөн баштайбызбы? Келиңиз, куттуктоо болсун, бата болсун. Урматтуу куда сөөктөр, бүгүнкү чакырылган меймандар, кутмандуу кечиңиздер менен! Мына бүгүн биз кудалуу болуп, түбөлүк кудалуу болуп, жакшынакай ушул ак өргөдө эки жаштын тою болуп отурат. Анда эмесе биздин ата журттун атынан дегенде Темирландын чоң атасы Жалил абага сөз беребиз. Рахмат. Азыр эле бата бердим эле, анан эме сөз келип калыптыр. Буюрса, дагы бир жолу тоюбуз той кылансын, балдарыбыз өмүрлүү, бактылуу болуп, жакшынакай элдик балдардан, элдик үй бүлөдөн болушун каалаймын. Бул боюнча буларда билим бар, экөө тең чет өлкөдөн окуп бүтүп келишти. Буюрса, эми ошол бүтүп келген окууну иш жүзүнө айкалыштырып, бир мамлекеттик кызматкер болуп, жакшынакай элге пайдасы тийгендей болсун. Анан эми, урматтуу куда кудайлар, урматтуу меймандар, ошол бир ооз айтып коюуга туура келип атат. Эгер мүмкүн болсо, бүгүн ошо биздин үй бүлөдөн менин Алмаздан улуу балам Алишер үй бүлөсү менен ошол келе албай калды. Бул жаманчылык менен жакшылык бирдей жүрөт экен. Мындан 2 күн мурун ошол Алишер балабыздын колуктусун жерге бердик. Ажал улуу экен. Эгер туура келсе, бир жарым мүнөт эскерип койбойбузбу? Рахмат, арбагы ыраазы болсун. Бүгүнкү тойго ал дагы даярданып, ошол катышам деп аракет кылып атты эле, ажалга айла жок экен. Эми жакшы жагынан бата беришели. Баталар ошол эки балама кабыл болуп, өнүп өсүшсүн. Дагы бир жолу ошол тоюбуз кут болсун. Бүгүнкү күн, урматтуу меймандар, урматтуу куда кудагыйлар, күн силердики, биздики. Жалпы жакшы отуруп, ойноп күлүп, бир тойдун көркүн чыгарып, чериңерди жазып алсаңар деп ойлойбуз. Дайым жакшылыкта болуп, айтылгандай, 1000 жылдык куда сөөктөн болуп, жакшылык менен катышкан, жакшылык менен ошол көп жашообузду өткөрсөк деген тилектемин. Балдарым, дагы бир жолу бактылуу болгула, өнүп өскүлө, чоң үй бүлө болгула. Дайым ушул, дагы бир жолу кайталап коеюн, эки жакты, ата энеңерди, кайын журтуңарды, ошондой эле ошол ата энеңердин кайын журтун, бир туугандарын сыйлаган адамдардан, үй бүлөдөн болушуңарды каалайм. Дагы бир жолу тоюңар той кылансын, аманчылык, ден соолук болсун. Рахмат. Чоң рахмат, чоң атасы, барып алыңыз. Рахмат. Эми кийинки сөздү улуу эжебиз Сакен эжеге берсек. Урматтуу коноктор, бүгүн өзгөчө күндөрдүн бири болуп атат, себеби эки баланын тою, үлпөт тою өтүп атат. Абдан кубанычтабыз. Тоюңар той кылансын, алган келиниңер ак жолтой болуп, күйөөсү менен жакшынакай жашап, бирде бир болуп, карылыкта бирге барышсын. Мен бир эки сөз сүйлөп кетейин. Тиги бореки кудагыйыңар Айзада, Алмаз, Айзаданы биз келин кылып аларда куданын астына бардык да. Мен барган жокмун, бирок менин атам барды, Жалил барды, Жалилдин атасы. Алар биз көлдүн бери жагында, тескей жагында турсак, алар күнгөй жакта турат экен, кимдин, Айзаданын ата энеси. Анан барганда менин атам айтып келди: аябай жакшы кудалардан экен, жакшы кудадан күтүптүрбүз, кыз дагы аябай жакшы экен, абдан сыйчыл, эмгекчил адамдар экен. Аябай жакшы гостиницага алып барып, бизди жаткырып, коноктоду, аябай ыраазы болуп келдим, жакшы жердин кызы экен деп аябай ыраазы болуп келди Айзада. Анан өзүң дагы мына андан бери канча жыл өтүп, мынакей балаңарды үйлөнтүп, жайлантып атасыңар. Мен ойлоп турмун, жаш эле экенсиңер депчи. Көрсө, балаңарды тиги үйлөнтүп аткан турбайсыңарбы. Анан ошол Алмаз менен Айзада баласын жакшынакай Европага жиберип, ошол жака да тарбия көрүп, эл журтту көрүп, аман эсен кайра келип, моминтип баш кошуп отурат. Айзаданы биз аябай жакшы көрөбүз. Айзада адамгерчиликтүү, кичини, улунун баарын сыйлаган, бир калыпта жүрө берген абдан жакшынакай келинибиз бар. Туугандар эмнени айтса, бир тапшырма берсе, шак эле аткарат. Ушундай жакшынакай келин. Эми кайненеси кандай болсо, кайненесинин камырынан дейт, келинибиз дагы Айзадай болуп, жакшы келин болуп чыксын. Эми силерге бактылуулукту каалайм, балдар. Тойго, той деген тойдон улам, тойдун артында той боло берсин, дайыма кут кетпесин, кайда болсоңор бактылуу болгула, ата мекенди сүйгүлө, патриот болгула. Жаштар, азыр силердин келечегиңер алдыда. Эл үчүн иштегиле, жер үчүн иштегиле, баардык патриоттулук болсун жана. Дайыма силердин ден соолугуңар чың болуп, ата энеңер маңдайында, балдарыңар маңдайында аман эсен болсун. Дайыма бактылуулук, ак жол каалайм. Чоң рахмат, тилегиңиздер кабыл болсун. Келиңиздер, туугандар, уланталы. Эми биздин кудабыз турат, Канымет куда, өзүңүздүн тилегиңизди айтып койсоңуз. Саламатсыздарбы, куда, кудагыйлар, бүгүнкү тойдун катышуучулары! Бүгүн мен чоң кубанычтамын, себеби ушу кудамдын небереси үйлөнүп, экөө кол кармашканына. Бул Темирлан, кармашкан колуң түбөлүктүү болсун, ден соолук берсин жараткан, ыйман берсин. Мен билем, биздин кудалар, Курманбек куда, башка тиги куданын, Абдылдаевдин тукумун билем да. Биз куда болгонубузга 15 жылдан ашып кетти. Алмаз ушу ошол тукумдун атын улаган жаштардан болгула, атын чыгарган ушундай элдин баласы деген атка конгула. Куда, кудагый, кудалыгыңар кут болсун, ден соолук, өмүрүңөр узун болсун. Ушул бала бакыранын чайын ичип бар болгула, бир туугандар аман болгула. Такай ушундай жакшылыкта, кең дасторкондун үстүндө балдардын сый урматына бөлөнүп, небере чебере көрүп, аман болгула. Такай той болсун, тоюңар той Чоң рахмат, тилегиңиз кабыл болсун. Тиги менин атымды кудагый экөөң атабай кой деп таарынба, себеби ата эне бар, туура түшүнгүлө. Ушул балдардын чайын ичип, ата энеңер менен, бала бакыраңар менен аман болгула. Чоң рахмат, тилегиңиз кабыл болсун. Эми, урматтуу бул жерде отургандар, кечирим сурап коелу, бул жерде бир эле Ак Терек эмес, тияк Алма Ата, бир туугандар келди, куда сөөк келди, икисине да бир эки кишини кошуп коелу. Албетте, келиңиз. Анда эмесе, мына айылдан бери келди, Ак Терек айылынан бери абам экөө коюн колтук алышып, чогуу өсүп, чогуу ушул балдарды ойнотуп жүргөн эки ага ини достор. Экөөбүз биз бир тууганбыз. Анан улуубуз Сүйүнбаев ага. Урматтуу бир туугандар, урматтуу куда сөөк, урматтуу агайын туугандар, коноктор, биз үчүн бүгүнкү күн ушул эң улуу күн, чоң мындай тойдун эң башыбызга баш кошулуп отурат, мындан өткөн той жок. Анан менин айтарым ушул, жана Сокен эже айтып кетти, Жөөкүл ата менен Кыян атабыздын бир батасы бар эле: чоң үй бүлө болгула. Ушундай тойлордо дайыма ошол сөзү оозунан түшчү эмес. Анан менин да ошого кошулуп айтарым, Алмаз, Жалил, бүгүн биз небере балдарыбыздын тоюн көрүп отурабыз. Жалил экөөбүз, кудай кут кылсын, ушул кармашкан, кол кармашкан балдар, неберелерибиз өмүрү узун болсун, ден соолуктары болсун, иштеген иштери илгери болсун. Жаке, небере чөбөрөнүн тоюн көрүңүз, ушу балдардын жакшылыгында жүрүңүз. Ушул тоюбуз той кылансын, балдарыбыз бакталайлуу болсун. Чоң рахмат, тилегиңиз кабыл болсун. Рахмат. Анда эмесе, Алматыдан бери келди, Эркин агабызга сөз берели. Рахмат. Урматтуу бүгүнкү тойдун катышуучулары, бизде дагы бүгүн дагы бир жакшы маанай болуп, биз дагы уулубуз үйлөнүп атат сиздерге куда. Эми баарыңыздардын башыңыздарга баш кошулсун, ден соолукта бололук, аман эсен болуп, ар дайым эле жакшылыктын үстүндө, ушундай жакшы ресторанда жолугушуп жүрөлүк. Рахмат. Кабыл болсун. Рахмат. Эми, урматтуу куда сөөктөр, меймандар, ушул эки бала. Ушу кол кармашып, дипломду алышып, азыр турмуш дипломун алышып, жакшынакай турмушка аттанышты. Ушу баскан жолдору байсалдуу болсун. Жараткан Алла Таалам эми өзүнүн атынан, жараткан Алла Тааламдын уруксаты менен, ыраазычылыгы менен айтарым, ушул балдарыбызга айтылган азыркы баардык тилектер жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт деп, бай болбой бата ал, алкыш ал деген мына ушул. Мен ойлойм, силер жаштарсыңар, ушул баталардын баары силерге кабыл болсун. Мен эмнени айтаар элем? Ошо кичинекей Темирлан, Азелина, мына экөөң тең чет мамлекеттерден окуп билим алдыңар, баардыгын түшүнөсүңөр. Келечегиңер кең болсун, тилеген тилегиңерге жеткиле, аманчылыкта болгула, бактылуу болгула. Баардык баталар кабыл болсун. Рахмат. Чоң рахмат. Бул жакта дагы бир аксакалыбыз бар экен, сиз жыйынтыктаңыз, келиңиз. Ай, рахмат, чоң кубанычтамын. Урматтуу куда сөөктөр, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Кыргыз эли илгертеден бери эч кимге баш ийбеген, өзү кыйын элдердин бири болуп эсептелинет. Ошондо бир гана Кудайга, анан Кудайга, анан кудага гана кулдук курган, кулдук курушат. Кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Мына биз бүгүн бир туугандарыбыз бата берип атат. Жалилова, Сүймоева, сиздердин батаңыздар кабыл болсун. Айрыкча ата эненин батасы кабыл болот дейт. Сиздер ушу чын жүрөктөн бата берип атасыздар небереңизге. Ушул балабыз Темурлан, Азелин экөө бактылуу, таалайлуу, өмүрлүү болсун. Ушу биз тилеген тилектер кабыл болсун. Анан айтат го тиги Темурлан: «Бакыт кайсы үйдө?» — деп. Бакыт деген чоң үй бүлөдө болот. Бакыт кайсы үйдө болот? Ата энесин сыйлаган үйдө болот. Бакыт кайсы үйдө болот? Билими бар үйдө болот. Бакыт кайсы үйдө болот? Эмгекчил үйдө болот. Мен сиздерди билем, менин бир туугандарым баары так ошол эмгекчил, чоң үй бүлө, ынтымактуу үй бүлөдө болот. Ушу мен силерге дагы, балдарыма каалайм: бактылуу болгула. Бактылуу болсоңор, ынтымактуу болсоңор, сиздер бактылуу болосуздар. Бар болуңуздар, менин бир туугандарым. Чоң рахмат. Азыр кечирип коесуздар, эми Темирлардын тайларынан Гүлнара эжекеге. Эже, жезде, Алмаз, Айзада, Темирлан, Азалина, бүгүнкү тоюңар кут болсун. Темирлан, Азалина, бактылуу болгула, келечегиңер кең болсун. Кыргыздын чыгаан жаштарынан болуп, үлгүлүү үй бүлө болгула. Силер үчүн, карагылачы, кандай баталар берилип атат, ошол баталардын баары кабыл болсун. Бактылуу болуш үчүн ынтымактуу болуш керек. Экөөңөр бири бириңерди жакшы түшүнүп, взаимопонимание болсо, ошондо гана бакыт келет үйүңөргө. Келечегиңер кең болсун. Жезде, эже, ошо неберелериңиздердин ушундай тойлорунда урмат сый менен аман болуңуздар. Ал эми Алмаз, Айзада, тун уулуңарды үйлөнтүп атасыңар. Ушундай тойлоруңар көп болуп, балдардын урмат сыйына бөлөнгөн үй бүлөлөрдөн болгула. Баарыңыздарга ушундай күндөрдү каалап кетмекчибиз. Ура, чоң рахмат. Рахмат. Ушу менен жыйынтыктайлы, калгандарыбыз саарынбайлы. Кана, ортого келип бир эстеликке сүрөткө түшөлүк дагы, белектер болсо белектерди тапшырып, андан соң каалоо тилек айтпай калган меймандарыбыз той ээсин кучактап, кулагына эки сөз менен жылуу сөздөрдү айтып, анан дасторкондон орун алабыз. Кана, жакын жакын туруп берип койсоңуздар. Сүрөтчү жигиттерди карап коюңуздар, сүрөтчүлөрдү тартып берели, убакыттар аракелди. Кана, эми той ээсин куттуктайлы, кучактайлы, ак тилектерди арнайлы, анан дасторкондон орун алалы. Чоң рахмат. Куттуктап бүткөн меймандар дасторконду көздөй багыт ала берсеңиздер болот, бири бирибизди күтпөйбүз. Ак тилектер, каалоо тилектер, баталар кабыл болсун деп тилегибизди арнайлык. Чоң рахмат. Байыртадан кыргыз элибизде 100 жыл, 200 жыл мурун тойлор болгондо кыргыз улуттук оюндар менен өтүшкөн: ак чөлмөк, көк бөрү, кыз куумай деген сыяктуу. Тилекке каршы, ресторанда андай оюндарды өткөзө албайбыз. Биринчи бөлүктө ордубуздан эле олтуруп ойнойбуз. Кызыктуу оюндар, би оюндар, ыр оюндар буюрса экинчи бөлүктө болот. 21-кылымда жасалма интеллект деген пайда болгон. Жаштар билет чыгар, ChatGPT деп коет, нейросеть. Ошол кыргыздын макалдарын биз жасалма интеллектке өзүнүн көз карашы менен бир гана сүрөт менен сүрөттөп бер деп, кыргыздын макалдарын жазганбыз. Ошол сүрөттөр экрандарга чыгат. Ордубуздан эле отуруп, ким тапса, кол көтөрөт. Академиялык тилде туура айтылган макал болсо, тапсаңыздар, приз болот. Эң биринчи макал, кеттик. Биринчи ким кол көтөрсө, ошол мейманыбызга барабыз. Баракелде, кана, эжебиз көтөрдү биринчи. Айта бериңиз. Ат — адамдын канаты. Баракелде, ат — адамдын канаты. Приз болсун сизге. Кийинки сүрөт. Бул кайсы кыргыздын макалы? Кол көтөрөбүз. Эки кочкордун башы бир казанда кайнабайт. Баракелде, эки кочкордун башы бир казанда кайнабайт. Азыр саясатка аралашып кетти акыркы убакта. Кийинки сүрөт, кана, кеттик. Бул кайсы макал? Аке, бул жакта эжелерибиз көтөрдү. Таптыңызбы? Айта бериңиз. Бата менен эл көгөрөт, жер көгөрөт. Точно, бата менен? Бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт. Баракелде, приз болсун. Таптык, таптык. Кийинки сүрөт. Бул кайсы макал? Өтө эле популярдуу макалдар. Келиңиздер, сиздер жакадараак баралы, эшикке баралы. Айдаганы төрт эчки. Амай, санаңызчы: бир, эки, үч. Ар жагында бирөө. Айдаганы беш эчки, ышкырыгы таш жарат. Баракелди, эже төрт эле санап коюптур, бешинчиси ар жакта. Кийинки сүрөт. Бул кайсы макал? Өтө кеңири популярдуу гана макалдарды чыгардык. Сиз приз албадыңызбы? Башка дагы барбы? Бул тарапка дагы барайын. Байкелерге айта бериңиз, кайсы макал? Сабырдын түбү сары алтын. Баракелде. Өзгөчө пробкаларда сабыр кылышыбыз керек, байкелер. Сабырдын түбү сары алтын. Кийинки сүрөт, кана, бул кайсы макал? Тамашалуу дагы, чындыгы дагы бар, көп колдонулат, көп айтылат дегендей. Төрдө бир гана байкебиз тапты. Ошол байкебизге баралык. Айтып бериңиз. Боекчу, боекчу десең, атасынын сакалын боёйт. Абсолютно неправильно болуп калбадыбы бул жагы? Так, бир аз гана туура эмес. Жаштарга баралык. Ким айтат? Мал эсин тартат. Конечно, мал ээсин тартпаса, арам өлөт. Ошо жасалма интеллект түзмө түз эле тартып койгон экен. Кийинки сүрөт, кана, дагы бир эки үч макал бар, ушуну менен жыйынтыктайбыз. Бул кайсы макал? Өтө кеңири колдонулат, акыркы убактарда кеңири колдонуп жүрөт. Тапкандар кол көтөрөт. Ай, жакшы, кудалар, жакшы, жакшы, активдүү катышып атабыз. Айта бериңиз. Магомед не идет к горе, гора Магомеду келеби? Только кыргызча, кыргызча макалдар, кыргызча можно. Атың чыкпаса, жер өрттө. Албетте, бул эми YouTube, TikTok, Инстаграмда популярдуу болом деген адамдарга арналып калды. Кийинки сүрөт. Атың чыкпаса, жер өрттө дейт. Эки макал калды, жыйынтыктайлы. Бул кайсы макал? Тапкандар кол көтөрөт. Так, эми сиз. Үйнөнү суу каптаса, өрдөккө баары бир, өрдөккө эмне кайгы? Баракелде, туурасы. Ааламды суу каптаса, өрдөккө эмне кайгы? Акыркы сүрөт, ушуну менен жыйынтыктайлы. Бул кайсы макал? Кол көтөрөбүз, кана. Так, кимге барайын? Дөө кармаса, ортодо чымын өлөт. Баракелде, эки дөө урушса, ортодо чымын өлөт. Приз болсун. Жакшы, бул жөн гана разминка болду. Экинчи бөлүктө дагы кызыктуу оюн зооктор болот буюрса. Меймандар, жакшы маанайга багыт алалы. Кыска нуска каалоо тилектерди айтсаңыздар, биз тараптан көбүрөөк оюн зоок болот. Ошондуктан кийинки каалоо тилекке орун берелик, анткени алдыда аттуу баштуу ырчыларыбыз бар, мыкты оюн зооктор бар. Биринчиден ата журт, андан соң тага журт демекчи, ортого эми Темирландын тайкелерин дагы ортого чакыралы. Жалпы, урматтуу Айзат эжекебиздин төркүнү биргеликте Канимет куда жана Нуржан кудагыбыз биргеликте чыксын. Төртүнчү жана бешинчи дасторкондогу кадырлуу меймандарыбыз, мүмкүн болсо, тайкелер шаңдуу келет эле, бийлеп, ырдап, шаңдуу чыгалычы. Айзат эжебиздин төркүнү. Улуусу кимден баштасак болот? Сакалдуусу, келиңиз, тай атасы. Ассалому алейкум, бүгүнкү тойдуга келген меймандар, куда сөбөктөр, куда кудагыйлар, Азелинанын ата энеси, куда кудагыйлар, баарыңыздарга Темирландын тайынын атынан ысык салам. Маанайыңар жакшыбы? Ой, жакшы деп койсоңор болбойбу. Бүгүн кудайдын улуу күнү. Эң жакшы той өтүп жатат. Неберелериме кааларым эмне? Жанатан бери тиги кудам да айтты, кудагыйлар айтып атышат. Экөө бактылуу болсун, колдору эч качан ажырашпасын, баскан жолдору кенен болуп узак болсун. Жана кыргызда айтылат го, астын бала басып, аркасын мал басып деп. Жайыл куда, кудагыйлар, ушул небереңер үйлөнүп атат. Менин деле неберем ушулардын балдарын, чөбөрөсүн жетелеп, ушулар бактылуу болсун, каалаган максаттарына жетсин. Куда сөөктөр 1000 жылдык кудалардан болуп, бири бирин сыйлашкан адамдардан болсун. Рахмат баарыңыздарга, тойго келгендерге. Тоюңар той кылансын, бар болуңуздар. Чоң рахмат, тилегиңиз кабыл болсун. Келиңиздер, апалар. Саламатсыздарбы, куда кудагыйлар, ошондой эле бир туугандарым, алыстан кандай кыйналбай жакшынакай келдиңерби? Бүгүн эки жаштын үйлөнүү тоюнда баарыбыз мына таанышып чогуу отурабыз. Ушу эки жаш бүгүн турмуш жолуна узап аткан кез да. Ошо турмуш жол деген эме аябай татаал нерсе. Түз эле сызык менен кете бербейт, өөдө көп болот. Ошон үчүн экөөңөр ынтымактуу болсоңор, бири бириңерди сыйласаңар, ошо баардык жолду жеңип аягына жетесиңер. Мен силерге кааларым бакты талай, жакшынакай үй бүлөдөн болгула, бири бириңерди сыйлаган, мына эки ата, эки энелүү болдуңар, эки жака тең болгон үй бүлөдөн болгула. Менин кааларым ушул. Эми ошол турмуш жолу аябай кыйын деп атпаймынбы. Ал жолду силер экөөңөрдүн колуңарда да аны жеңип кеткенге. Ошон үчүн мен каалайт элем, себеби мен өзүмдүн башыман да өткөн, эч убакта эме ынтымактуу болушуңарды каалайм. Бактылуу болуп, бири бириңерди сыйлап, бири бириңерди аяп, мына экөөңөр тең эми иштейсиңер, чарчап келесиңер, ошондо бири бириңерди аяп турушуңарды каалайт элем. Ошол үчүн, ошондой бири бириңерге жакшы сыйлашкан үчүн, сыйлашсаңар, ошо жолду жеңип аягына жетесиңер. Иш кылып жолуңар ак жол болсун, жакшынакай жол болсун дээр элем. Чоң рахмат, апа, тилегиңиз кабыл болсун. Келиңиздер, уланталы, апалар, эжелер, тайэжелер. Тоюңар кут болсун, ден соолукта болгула, бактылуу болгула, то есть көп балалуу болгула. Это много тапочек чтоб было, а не чтобы ругались за тапочек. Желаю вам всем здоровья. Чоң рахмат. Урматтуу ата энелер, тетигил жакта кичинекей балдар жүрөт. Баягыда бир тойдон бирөө тоголонуп кеткен, балдарыңыздарды контролдоп коюңуздар, э? Балдар, түшкүлө, бери, бери түшкүлө. Келиңиздер, уланталы, кечирип коюңуз. Бүгүнкү тойдун катышуучулары, бүгүн аябай жакшы күн болуп атат. Мындайса карасаң, числосун эле байкап коесуздар. 06/06/26 деп орусча айткандай. Аябай жакшы эме экен. Эми Алмаз, Айзада кызым, балдар бактылуу болсун, тоюңар той кылансын. Темирлан, Азалина, бактылуу болгула, өмүрүңөр узун болсун. Эки жака тең жакшынакай үй бүлөлөрдөн болгула. Тоюңар той кылансын. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Келиңиз, мына агаларыбыз. Келиңиз, келиңиз. Мен кыска эле. Жезде, Айзатчы, тоюңар кут болсун. Бул эки жаштарга насаат катары айтып коеюн эми кыска нуска эле. Темирлан, баягы эжем айткандай, азыр өйдө ылдыйлар болот, кичине бирөөңөрдүн жиниңер келгенде Бирөөңөр унчукпай койсоңор эле өтүп кетет да, ошо менен жашоо улана берет. Эми жакшы аял дейт, күйөөсүн хан кылып, өзү ханыша болот дейт. Жаман аял кул болот, эме, күйөөсүн кул кылат, өзү кулдун аялы болот дейт да. А пайгамбарыбыз хадисте айткан: жакшы эркек дейт, үй бүлөсүнө жумшак мамиле кылган дейт да. Ошон үчүн бири бириңерди сыйласаңар эле, баары жакшы болот. Чоң рахмат, жакшы тилектер арналды. Эжелер, байкелер, келиңиздер, дагы бир экөөнө берели, жыйынтыктайлык. Кимге беребиз? Асель эже дейт. Келиңиздер, алдыга чыгып алалык. Алмаз, тоюңар кут болсун, тоюңар кут болсун, эки бала бактылуу болсун. Ошо кармашкан колдор үзүлбөй, ар дайым ынтымактуу болуп, бири бирин сыйлашкан жакшы үй бүлөдөн болсун. Өзүнчө мамлекет болуп атат, мамлекети күчтүү болсун. Ар дайым ушу балдардын жакшылыгында күбөсү болуп эле жүрөлүк. Баарыңыздарга ден соолук. Чоң рахмат. Ким жыйынтыктап коет? Бери береликпи? Келиңиз, келиңиз. Сиз эмеспи? Улусу сиз экенсиз, сизди сыйлап атат. Келиңиз, апа. Кымбаттуу кудалар, жаңы кудалар, ушул жерде отурган жалпы эле тойго келген жалпы коноктор, ушул бүгүн эң жакшы күн болуп атат. Айзада сиңдим менен Алмаз күйөө баламдын биринчи жакшылыгы, балдары үйлөнүп атат. Темирлан менен келинибиз бактылуу болсун, өмүрлүү болсун, кармашкан колдору бек болсун, көп балалуу болсун дегендей. Кудайым дайыма силерге жакшылыктарды көп кылсын. Ата энеңерди сыйлаган, эки жакты сыйлаган жакшы жаштардан болгула, өмүрлүү болгула, бала бакыралуу болгула, жакшылыктарыңар көп болуп эле жолуңар даңгыр болсун. Айзада, Алмаз, алтындарым, силерге да ден соолук, өмүрүңөр узун болсун. Ушинтип эле бала бакыраңардын тоюнда эле биз карысак да келип, эме, катышып жүрөлүк. Жалпы келген туугандарга рахмат, бир туугандарыма дагы, могу жерде отурган баарыңарга жакшылык, ден соолук. Чоң рахмат, тилегиңиз кабыл болсун. Калганыбыз таарынбайбызбы, кошулабызбы? Чоң рахмат. Эми гана сүрөткө түшүп коелу. Айзат эже, келиңиз. Төркүнгө келгенде төргө өтөт демекчи, ортосуна эле туруп алыңыз. Келиңиз, сиз дагы жакыныраак туралык дагы, бир жылмайып сүрөтчү жигиттерди карап койсок, андан соң кереметтүү кечебизди уланталы. Бактылуу. Жогоруда айткандай, телефон жок, жашоо жок экен. Азыр бир кыскача оюн болсун. Биздин атыбыздан бир жакшынакай белек бар. Ал үчүн баардыгыбыздын чөнтөгүбүздө бирден эмесе экиден телефон бар, ошолорду алып чыгалык дагы, мен номер айтам, эң биринчи чалып жетишкен мейманга ушул призди белекке беребиз. Кана эмесе кеттик. 0554 04 22 44, 0554 04 22 44. Первый дозвонившийся получает приз. Ушундай жөнөкөй. Куттуктаганча, туугандар, бар экрандан көрүнүп атабы, көрүнгөн жокпу? Так, мындай эле окуйн: 0797 70 11. Кимдин номери? Келиңиз, эже. Ой, жакшы. Встречайте, победительница в номинации «Самые шустрые пальчики». Келиңизчи, эже, келиңиз ортого. Атыңыз ким? Аида. Аида эже, кимиси болосуз? Карындашы Алмаз. Алмаз байкенин карындашы. Той жагып атабы? Жакшы. Мындан да жакшы болсун. Каалайсызбы? Каалайм. Анда баардыгы сиздин колуңузда. Мындай кылалы: азыр диджей 10 эле секунд музыка коюп берет, сонун бийлейсиз. Эгерде коноктордун баардыгына жаап, жакшы бийлесеңиз, эртең Алмаз байкеден свежий маникюр салондон. Алмаз байке, макулсузбу? О, макул. Кана эмесе эжебизди колдойлу. Поддержка барбы? Поехали, let's go, танцуем! Анассага колдоп коштоп туралы. Эже, тартынбаңыз, колду жайыңыз. Эй, кеттик! Эй, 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 эй! Чоң рахмат. Жетет окшойт, жетет окшойт. 50 грамм болгондо жакшыраак болмок. Рахмат, бүгүн халал да, анысы кандай. Жакшы, меймандар, кереметтүү кечебизди улантабыз. Тайкелер, жаштарды куттуктаганча дагы бир жакшы оюн зоок кылып койсок болот. Бул оюн зоокко эмнеге телефондорду алып чыктык? Анткени бул оюн зоокко дагы телефондор керек. Биринчи бөлүктө бир аз улууларга оюн болду, эми заманбап оюн зооктор болсун деп тилек кылабыз. Телефондорду алып чыгабыз дагы, камерага киребиз. Биздин экрандарда QR код турат, камераны каратабыз. Телефонуңуздардын алдында же ортосунда шилтеме чыгат, ссылка. Ошол шилтемени бассаңыздар, сиздер автоматтык түрдө оюнга киресиздер. Оюнда суроолор болот, жаштар жөнүндө болот. Ким көбүрөөк туура жооп берсе, ошол мейманыбызга, үч мейманыбызга приз болот. Итак, вытаскиваем телефоны, смартфоны, заходим в камеру, наводим на QR код, должна выйти маленькая ссылка, нажимаем ссылку, выйдет строка «Никнейм», пишем свое имя и ждем вопросы, нажимаем «Ок» и ждем вопросы. Урматтуу туугандар, аталар, апалар, баардыгыбыз кирсек болот. Мезгилден артта калбай, заманбап оюн зоокко катышсак болот. Ал үчүн телефондорду алып чыгабыз, камерага киребиз, сүрөткө тартабыз го. Анан экранды каратсаңыздар, сиздердин телефонуңуздардын алды жагында дароо шилтеме чыгып калат же болбосо ылдый жагындагы оң тарапта төрт бурчтук квадрат чыгып калат, андроиддардыкы. Ошол жерди бассаңыздар, автоматтык түрдө оюнга киресиздер. «Перейти к сайту» деп кирет кээ бир меймандардыкы. 50 мейман кириптир, баштай берсек болот. Таке, Гүлнара, Мира, Доник. Эми баардыгын окубай эле коелу, баштай берсек болот окшойт. Экрандарга суроолор чыгат, сиздер болсо телефондордон жооп бересиз. Орус тилдүү жаштар көп экен, ошондуктан расмий тилде өткөзөбүз. Темирлан жана Азалина жөнүндө суроолор болот. Экранга варианттар чыгат, сиздер телефондордон жооп беребиз, кол көтөрбөйбүз. Баштадык. Где познакомились Темирлан и Азалина? Жаштар каяктан таанышкан? В инстаграме, на работе, познакомили родители либо на свадьбе друзей. 10 гана секунд болот. Правильный ответ: на свадьбе друзей, достордун тоюнда таанышыптыр. Кийинки суроо. Ело биринчи орунда. Следующий вопрос, поехали. Кем мечтал стать в детстве Темирлан? Темирлан бала чагында ким болгусу келген? Космонавт, каратист, агент 007 же футболист? Футболист. Сейчас посмотрим. Агент 007 экен. Кийинки суроо. Так, Dream Team биринчи орунда. Следующий вопрос, кийинки суроо. Азалинанын туулган күнү, день рождения невесты: 26-июнь, 16-июнь, 10-март же 31-декабрь? День рождения Азалины. Туура жооп: 26-июнь. Кудалар билет болуш керек. Биринчи орунда Айша болуп калды. Следующий вопрос, поехали. Темирландын фамилиясы, фамилия Темирлана: Алмазбеков же Жалилбеков? Кеченин башында регистратор эже айткан. Туура жооп: Жалилбеков Темирлан. Көп эле меймандар билет экен. Доник биринчи орунда болуп калды. Ушинтип алмаша берет. Еще два вопроса. День рождения Темирлана, Темирлан туулган күнү: 18 сентября, 9 мая, 28 сентября и 10 апреля. Правильный ответ: Темирлан туулган күнү 28-сентябрь. Бул жакта иниси билет экен, кыйкырып атат. Так, Ело кайра биринчи орунда болуп калды. И предпоследний вопрос. Любимое блюдо Азалины. Азалинанын жакшы көргөн тамагы: лагман, роллы, шаурма, том ям. Ушундай телефондордон жооп беребиз, жанагындай кол көтөрбөйбүз. Правильный ответ: Азалина лагман жакшы көрөт экен. Эми свиданияга көп барганда лагман заказ берген окшойт да. Темирлан айтты. Кийинки суроо, последний вопрос. За какой футбольный клуб болеет Темирлан? Темирландын жакшы көргөн футбол клубу: Абдыш Ата, Реал Мадрид, Барселона же Аль Наср? Темирландын жакшы көргөн футбол клубу. Туура жооп: Реал Мадрид экен. Жакшы, Хала Мадрид дейлик. Үчүнчү орунда, келиңиз, ортого чакырабыз сиздерди. Так, Айдана, Ами, welcome, please, келиңиз ортого. Экинчи орунда Доник, келиңиз ортого. Жана биринчи орунда Эло. Ай, жакшы, жалаң гана жаштар чыкты окшойт. Бул жакта бир туугандар дагы жакшы чыгып атышкан. Келиңиздер ортого. Биринчи орун Эло, сизби? Анда ортого турсаңыз. Так, сиз Даник, Доник экен. И экинчи орун экен и Айдана, Ами. Жаштар жөнүндө эң көп билген ушул меймандар экен. Чоң рахмат. Дастархандан орун ала берсеңер да болот. Жакшы, биринчи бөлүктө ушундай ордубуздан эле олтуруп ойнойбуз. Кийинки экинчи бөлүгүбүздө шаңдуу, көрктүү оюн зооктор күтүп аткан учуру. Ага чейин курсак тойгузуп, жакшы маанайда сапар алалык. Кийинки каалоо тилек: бүгүнкү кечебиздин кадырлуу, сыйлуу меймандары. Жалпы Азалинанын төркүнүн ортого чакырабыз, ата журтун, тайкелерин, жалпы эгерде биргеликте болсо, Айша ата, Айша апалары бар болсо, чогуу чакырабыз. Урматтуу Жунус кудабыз жана Аида кудагыйыбыз баш болгон жалпы кудалар, биринчи, экинчи жана үчүнчү дасторкондогу кадырлуу меймандарыбыз, Азалина кызыңыздардын бактысына бакыт кошуп, мүмкүн болсо, бийлеп, ырдап, шаңдуу чыксак, сонун жарашат. Кудалар келатат, келиңиздер, шаңдуу, шаңдуу бийлеп, көрктүү жыргап, ырдап келеличи. Кудалар, келиңиздер. Анассаган, чоң рахмат. Кыргызда курсак жылымайынча көңүл жылыбайт дейт. Азалия кызына бактысына бакыт кошкон кудалар, куш келипсиздер. Жалпы кудаларга кулдугубуз бар, кудалар, кулдугубуз бар, кудалар, кулдугубуз бар, кудалар. Кудай сүйгөн куда болот дейт, пайгамбар сүйгөн дос болот, дос 100 жылдык болсо, куда 1000 жылдык болот дейт. Кылым карытар кудалардан болсун деп тилек кылалы. Алмаз байке, каяктасыз? Алмаз байке эт жакты караганы кеткен окшойт. Алмаз байкебизди чакырып коюңуздарчы, телефон чалып коюңуздар. Ат артып алыстан келген меймандарыбыз дагы бар экен, туугандар турат. Кана, куда, кимден баштасак болот? Улуусу ким, сакалдуусу? Тай атасынан, чоң кудабыздан баштайлы, келиңиз. Урматтуу меймандар, куш келипсиздер. Эми тамадандан строгий алыпсыңар. Орусча айтмакчы, краткость — это сестра таланта дейт. Рахмат. Ошон үчүн мен жаштарга кааларым счастье, здоровье и бакыт. Мәссаған, самый лучший тост этого вечера, приз бериңиз. Ай, мали, баардык эле сиздей сүйлөсө, сиздей адамдарды аябай жакшы көрөм. Куда, барбаңыз, келиңиз, уланталы, келиңиз, куттуктоо болсун. Ассалому алейкум, улуу коноктор, урматтуу меймандар! Мына бүгүн эң жакшынакай жерде, ушундай мында асманды карасаң, мейкин деген жерде ушундай той өтүп атат экен. Менин кааларым ушул кызыма, ушу балама: бактылуу болгула, өмүрлүү болгула, таалайлуу болгула. Каерде жүрбөгүлө, кантип жүрбөгүлө, ар дайым бири бириңерди сыйлаган, бири бириңерди урматтаган жакшынакай үй бүлө болгула. Анан ушунчалык ушуларды сыйлап, урматтап келген ушул коноктор, мына биздин коноктор, баарыбыз өзүмдүн атыман, үй бүлөмдүн атынан, мынабу Ош шаарынын атынан, Кара Суу районунун атынан ошолордун баардык саламын силерге алып келдим эле. Ошол саламды силерге жеткирип коюш мына мага бүгүн белгиленди эле, мен ошону силерге айтып атам. Бар болгула, баардык коноктор, бар болгула, ушул столдо отургандар. Ушул жакшынакай баталарды ушул эки жашка берели. Менин кааларым бактылуу болгула, ошону айтайын. Чоң рахмат, куда. Уланталы, келиңиздер. Албетте, эми кудаларга чектөө жок, баш алып атып, кантип кыска, аз сүйлөгүлө деп айтабыз. Келиңиздер, анткени эки тарап чыгыптыр. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, куда, кудагый! Силерге келин кут болсун, Жүнүс, Айда, күйөө бала кут болсун. Куда, ушу баягы чоң куда айткандай, ушу 1000 жылдык болгула. Бул куда деген өзү ошо эң жакын болот, ошо сырдашкан, бири бириңерди сыйлашкан кудалардан болгула. Анан эки жаш кармашкан колуңар бекем болсун, ушу бактылуу болгула, көп бала чакалуу болгула. Мен ойлоймун, силердин жакшы күнүңөрдү, кудалар, ушу жакшы балдардын жакшы күндөрүн ар дайым чогуу болуңуздар. Чоң куда дагы бар экен, ошо чоң куда менен ар дайым ушу балдардын жакшы күндөрүнө чогуу болуңуздар. Дагы бир жолу той куттуу болсун. Чоң рахмат. Кудагыйыбыздын родной, единственный бир тууганы бар экен, сизге сөз берели, келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор! Эми ушул мен орусча эле айтып берейинчи. Желаю счастья вам. Короче, то, что батя сказал, анан биякта канча кишилер ушун, сколько вам говорили, я желаю вам вдвойне. Коротко. Ай, жакшы, сонун болду. Уланталы, келиңиздер. Туугандар, бир туугандар, дагы үч төрт кишиге убакыт бар, келиңиздер, келиңиздер, бирибизди сыйлап. Урматтуу бүгүнкү тойдун жалпы коноктору. Куда, кудагыйлар, тоюңуздар кут болсун. Бүгүн ушунча элди чогултуп, бата алып атасыздар. Жакшы жакшы баталар айтылып атат. Чоң ата, чоң энелери, таята, тайэнелери жакшы тилектерди айтты. Эки куда сыйлашкан, сый талашкан кудалардан болсун. Ушу эки баланын жакшылыктарын көрүшсүн. Эки жашка айтарым, ортосунда ынтымак болсун. Бактылуу болуш үчүн ата эненин дагы батасын алгыла, өзүңөрдү сыйлагыла, ата энеңерди сыйлагыла, тукумуңар улансын, ыймандуу, ынтымактуу жаштардан болгула. Алдыңарда да келечегиңер кең. Экөөңөрдүн тоюңар буюрса көп болот. Ошо тойдо ушу келген туугандар, кудалар күбө болуп турушун. Жерибизде тынччылык, аманчылык болсун. Чоң рахмат, сонун тилектер жаңырды. Келиңиздер, туугандар, сиздерден бирөө сүйлөсүн. Алматыдан келген эжелер бар экен. Ким келди Алматыдан? Келиңиз. Ассалам алейкум, құрметті тойшы қауым, құда, құдағилар! Екі жас бақытты болсын. Сіздерге чоң рахмат, сондай дастархан ашып, балдарыңыздың бақытына бөлісіп отырғандарыңызға. Бақытты болсын екі жас, той тойға ұласа берсін. Рахмет. Үлкен рахмет, таты. Ат артып алсын. Атайын ушул тойго Москвадан учуп келген аяштар бар экен. Москвадан ким келди? Прямиком с самолета, с трапа дегендей. Давайте. Саламатсыңарбы, бүгүнкү кеченин коноктору! Аида досум, Аяш, куда, кудагыйлар, бүгүнкү силердин 1000 жылдык куда болушуңар менен куттуктайбыз. Мына толкунданып атам мен да көрүп, сүйүнүп. Бүгүнкү ушу кызыбызды, кудагый, кызыбызды сизге кыз кылып тапшырып бердик. Өзүңүз өстүрүп, өзүңүзгө туштап, кыз кылып алыңыз. Баланы биз өзүбүз бала кылдык. Ушул эки жаш бактылуу болсун. Бүгүнкү тилек, мына биздин улуу муундар жакшы тилек каалоолорду айтышты. Ушу балдарыбыз бактылуу болсун, түбөлүк болушсун. Сиздердин жакшылыгыңыздарды дайыма тең бөлүшүп жүргөн уул кыздардан болуп кабыл алыңыздар. Бүгүнкү кечени жакшы өткөрүп алайлы. Рахмат. Путинге салам айтып барыңыз. Оштон келген аяштар бар экен. Ким келди? Ким? Сизби? Кымбаттуу коноктор, бүгүн мынакей өтө кубанычтуу күн. Досубуз Аида, аяшыбыз Жунусбектин бүгүн кубанычтуу күнүндө күбө болуп отурабыз. Досум, аяшым, сиздердин бүгүнкү кубанычтуу күнүңүздөр менен куттуктайбыз. Балдарыбыз бакыттуу болсун, ар дайым колдору үзүлбөсүн, жетелешкен, сиздерди сыйлаган жаштардан болсун. Куттуктайбыз сиздерди, баарыңыздарды. Чоң рахмат. Следующее слово единственной, неповторимой, красивой, самой красивой сестренке нашей очаровательной кудагый. Вам слово. Саламатсыздарбы? Ай, поздравляю вас с свадьбой. Желаю вам всего хорошего, счастья, здоровья, чтобы вы засыпали своих родителей долгожданными внуками, чтобы вы всегда оказывались в нужное время и в нужном месте, чтобы всегда вам сопутствовала только удача. Пусть эта дорога в жизнь, по которой будете вы идти, пусть по этой дороге будут вам встречаться такие люди, которые здесь все собрались. И пусть эта дорога будет осыпана лепестками белых, алых роз. Ура! Чоң рахмат. Дагы барбы? Куда, кудагый. Все, да? Кимге? Все. Азалинанын бир туугандарына берелиби? Аксакал эжелер сөзсүз сүйлөшүбүз керек дейт. Саламатсыңарбы, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу коноктор, кудалар, кудагыйлар! Ушундай ушу Айда мен укам Жүнүстү, келиним Айданы сыйлап келген баардык достору, ака, ука, сиңдилер, кудагыйлар, кудалар, баарыңарга чоң рахмат. Бүгүн биз үчүн чоң кубаныч: Азалина турмушка чыгып, укам менен келиним куда, кудагый, куда болушсун. Ушулардын куда болгондору 1000 жылдык, 100 жылдык болсун. Эң негизгиси, ушу Азалина менен Темирланга кааларым чың ден соолук. Узун өмүр, дайыма эле жакшылыктын үстүндө жүрө бергиле, бактылуу болгула. Бириң кыз болуп, бириң уул болуп, эки тарапты кошуп турган мост болуп, дайыма эле тынчтыкта ойноп күлүп жүрө бергиле. Чоң рахмат. Кудалар, ушунчалык так, нак, сонун сүйлөйт экенсиздер. Дагы бир 2-3 мүнөт убакыт бар. Анан Азалинанын бир тууганы Сыңгыз байкебиз бар экен, кудабыз. Алдыга чыгып коесузбу? Каяктасыз? Келиңиз, куда. Күйөө бала кут болсун. Колуңузду кармап, куттуктап коелук. Келиңиз. Можно на русском, да? Саламатсыздарбы? Орусча сүйлөйм мен. Да, конечно, можно, все понимают. Желаю счастья, здоровья, любви. Ошол элдин баарына кошулам. Күйөө балабызга не дейм, кош келипсиң. Ошол, чоң рахмат сиздерге. Сыңгыз байке, чоң кайнага болдуңуз эми. Ай, жакшы, чоң куда болдуңуз мына ушул адамдарга. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Тилиңиз кабыл болсун. Жеңебизге, сизге сөз берсин деди, но она не хочет, стесняется. Все, бир туугандары сүйлөп бүттүбү? Кимге? Келе кой, Аселя. Здравствуйте всем, дорогие Азалина Эже и Джизде. Я поздравляю вас с днем этой свадьбы. Я очень рада, что я очень волнуюсь, из-за этого не могу сказать внятно. Я поздравляю вас с этим днем, желаю вам всего самого наилучшего, будьте счастливы, побольше внук, ой, племянников для нас. Мы вас очень любим, Аза. Браво, чоң рахмат. Ушуну менен жыйынтыктайбыз. Сүрөткө түшөбүзбү? Сүрөткө түшөлү. Келиңиздер, жакын жакын туралык дагы. Келиңиз, куда кудагыйды ортого алалык дагы. Жаштары сахнага чыгып алсак болот, батпай калып атсак, үстүнө сахнага чыгып алсак болот. Жакын жакын туруңуздар, анткени баардыгыбыз сүрөткө түшүп, бактылуу көз ирмемдер жаралсын деген тилегибиз бар. Ооба, келиңиздер, кошулуңуздар. Так, бул гүл кызыңызгабы? Жаштарды, наоборот, бияка чакыралычы, монун баарын тигил жака алып барбай. Так, Темирлан, Азалина, можно ближе к родителям, пожалуйста? Келиңиздер бул жака, потому что есть цветы, все хотят обнять, поцеловать. Узатуудан бери туугандар көптөн бери көрө эле экен, ошондуктан дароо эле бул жака чакыралы, анткени ушунун баардыгы кайра жаштардын ордуна барып, сүрөткө түшүп колуна. Давайте для начала сделаем фото на память, а далее поздравление. Букет от папы. Жакшы, биринчи сүрөткө түшүп коелу, анан куттуктасак болот. Азалина, давайте в центр, внимание на фотографа и улыбаемся. Баракелде. Кандай эме, күйөө балаңызды, кызыңызды кучактап, куттуктап, беттен сүйүп, анан дасторкондон орун алсаңыздар болот. Куттуктайлы, келиңиздер. Албетте, кудаларды шаштырууга укугубуз жок, болушунча сыйлайлы, урматтайлык деп чакырдык. Жылмайып коюңуздар. Темирланды кошуп албайсыздарбы? Уулуңуздар болду го. Жакшы, экөө кандай кылып жарашат. Жылмайып коюңуздар. Каалоо тилектер кабыл болсун. Меймандар танаписке дагы жакындап калдык. Азыр болсо бир аттуу баштуу ырчыбыз бар. Сахнага Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын солисти, маданияттын мыктысы, кыргыз эстрада жылдызы Курал Чокаев. Чоң рахмат, ассалам алейкум, кутман кеч. Мындай кылалычы, бир жолу Темирлан менен Азалинаны жакшы көрөбүз деп бир катуу кол чаап коюңуздарчы. Жөн гана кол чаап коюш керек. Керемет кол чабуу болду. Эми ушул кол чабууга кыйкырык кошуп коюңуздар. Жаштар бактылуу болсун! Керемет. Шаңдуурлар жаңырат, маэстро. Бысымылда. Барыңыздар, бийге чакырамын. Чакалымай деген жапан куш жарташка барып конгон жок. Жарпымды жаза. Керемет көрүнүш. Сонун. Темирлан менен Азелина бактылуу болсун, кармашкан колдору түбөлүк болсун. Эми жакшылап бийлейбиз, секирип секирип бийлейбиз. Маэстро. Кошуму ишебиз, ачуу кефир ишебиз. Аралап Ысык Көлгө барабыз. Кымыздардан аябса, чийки суудан ичебиз, Саярдан суу ичебиз. Чаган арыктан суу ичебиз, чийки суудан ичебиз. Алты саның аманда, ырдар эле карманда, шаң болбосо өмүрдү, куруп кетсин замана, куруп кетсин замана. И дагы жолу. Куруп кетсин замана, алты саның аманда, опа, ырдар эле карманда. Секрет бар. Менин билишим боюнча той ээлери Ысык Көлдөн, туурабы? Көлдүктөр, кайдасыңар? Кудалар Оштон, туурабы? Ой, мен сразу че-то жакын келгенсиздерде эле мындай бир аура келди да, оштуктар ушундай болот шаңдуу депчи. Мынау кызыл көйнөкчөн айым сизди, анан кийин могул жакта аябай бир эжекем жүрдү эле го, прям эффектно. Каякта жүрөсүз? Сиз жүрүңүзчү сахнага. Мага подтанцовка керек болуп атат. Маэстро, кийинки музыка алып келейик. Сиз дагы, эжеке. Да, конечно, вы так классно танцуете. Жүрүңүз биягыма. Сиз биягынан келиңиз, жүрүңүз. Оштук кудалар билип атат, туугандар. Көлдүктөр, колдойбузбу? Дем алганы Ысык Көлгө барган элем, суу перидей сулуу көлдүн көлчегине, талчыгында ийилген келиңдери, канча сулуу көрө албадым көзүңдөн. Атың айтчы, таанышайын, арман эле. Карабаш кандай билип атат? Айымдарга кол чабы катуураак. Анан мен приз берет деп ойлодум эле, че-то приз бербей койдуңуз. Беребиз, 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 кетпей туруңуз. Эгерде конокторго жакса. Бир кол чаап коюңуздарчы. Мен ойлоймун, призге татыктуу бул эки айым. Өз колуңуз менен бериңиз. Конечно, Дед Сизди Мороз түшүнбөй боюнча. калган турбаймынбы? Келиңиз. За то, что вы так классно танцевали и так эффектно выглядите. Приз. Ваши Кудаларга кол чабуулар болсун. Курал Чокоев! Чоң рахмат. Кол Танцуем чабуулар дальше. Темирлан мен Азелинага болсун. Жаштар бактылуу болсун. Чоң рахмат. Балаларым кез ай болып, толысып тұрар ай болып. Балаларым кез ай болып, толысып тұрар ай болып. Қарағым, көзді қарасыңа, қарайсың көңілің жай болып. Қарағым, көзді қарасыңа, қарайсың көңілің жай болып. Қыз бала гүл, қыз бала жүр, қыз бала ертең бізге арнау. Мен де, сен де қызғанды. Қыз бала гүл, қыз бала жүр, қыз бала ертең бізге арнау. Мен де, сен де қызғанды. Жастықтың оты алаулап, көңілім алма жаралап. Жастықтың оты алаулап, көңілім алма жаралап. Қадірлей білсең, қыз балаң, бақытты сонда бола алмақ. Қадірлей білсең, қыз балаң, бақытты сонда бола алмақ. Қыз бала гүл, қыз бала жүр, қыз бала ертең бізге арнау. Мен де, сен де қызғана біл. Қыз бала гүл, қыз бала жүр, қыз бала ертең бізге арнау. Мен де, сен де қызғана біл. 2 yaşında, küçük yanında, 3-4 yaşında, aptal başında, 7 yaşında, dostun başında, ақ көздігін, нақпәк сөздігін, күйдірердің сен, жеңіл сөздігін, ақ көздігін, нақпәк сөздігін, күйдірердің сен, жеңіл сөздігін.